азыр мисалы үчүн биздин негизи эле Кыргызстанда биздин өзүбүздүн маданиятыбыз бар да кыргыздардынчы. Анан кийин мисалы үчүн баягы мектептерде адеп боюнча сабак берилет да. Бирок адеп менен сабак өтөбүз мектептерде. Анан мисалы үчүн адеп менен ушул ыйман экөөнүн баягы деңгээлин мындай айырмасын кичине ошол жөнүндө айтып берип койсоңуз бул жактагы окуучу мамилелерге дагы ажыратыпчы адеп менен ыймандын кичине мындай айырмасын. Билесизби, мисалы мен баягы чет өлкөлөрдүн бирөөсүндө окуп жүргөндө бир мага айтты да, мусримва абунай депчи. Бул япон тилинен которгондо мусулмандар коркунучтуу дейт. Мен айттым, сиз антип ойлобоңуз, телевизорго ишенбеңиз, бизди террорист деп атат, жала жаап атат, чындыгында абдан гумандуу диндин өкүлүбүз, жумшак болобуз, адилеттүү болобуз, адамдарга кайрымдуу, мээримдүү болобуз десем, мен телевизордо силер жөнүндө эмне жөнүндө айтканын билбейм дейт. Ага кызыккан да жокмун дейт. Бирок тетигил жерде дейт, мусулмандардын чиркөөсү бар дейт. Ошол жерде узун узун кийинген мусулмандар дейт, светофорду карабай эле өтө берет дейт да. Көрдүңүзбү? Светофорду карабай эле жолду кесип өтө берет дейт. Ошондон улам бирдекени такташыбыз керек да. Биз ойлойбуз, мусулман болуп бул ибадат эле кылуу дейт. Ибадат деген намаз окуш, орозо тутуш, зекет бериш, ажыга барыш, жума намазга барыш, шүгүр келтириш, зикир кылыш дегенди билдирет да. Бирок адепке көңүл бөлбөй атабыз да. Ыйман деген бул жүрөктөгү нерсе, ал көзгө көрүнбөйт. Бул дарактын тамыры сыяктуу. Дарактын тамыры көзгө көрүнбөйт, бирок эгерде ошол тамыр болбосо, ошол тамыр болбосо дарак өспөйт да. Ошол сыяктуу көзгө көрүнбөй турган нерсе, бирок ал жүрөктө жайгашкан. А адеп деген көзгө көрүнө турган нерсе. Дарактын жалбырагы бар, мөмөсү бар, ушул экөөнүн айырмасы ошол. Ошон үчүн биз бир эле ибадат эмес, адепти кошо ала кетүүбүз өтө маанилүү. Анан ибадат бар, ыйман бар, анан кийин адеп бар. Анткени байкасаңыз, көп учурда даватчылар болсун же дин адамдары болсун, алардын эмнеси насылат? Кетип атып түкүрүп койду, сөгүнүп койду, түкүнчө жерди уруша кетти, анан кийин сөзүнө турган жок, өзү деле берешенди кылган жок деп. Ошон үчүн көрдүңүзбү, адеп бул өрнөк боло турган нерсе да. Мисалы пайгамбар эле исламда да көргөндөрдүн көпчүлүгү сөзүн укпай эле адебин көрүп аркасынан эрчишкен. Ошон үчүн адеп деген ушунчалык кымбат нерсе. Мен мына бүгүнкү бир окуя боюнча айтып берейинчи, уруксат берсең. Да Элмирбек деген Зылкар акыбыз өтүп кетти. Түндө кыргыз ыйлады, мен да ыйладым. Ыйлап отуруп көзүмдөн жаш куюлуп турат деген ырда жаздым. Ал фейсбукка да чыкты, инстаграмга да чыкты, видеосу да чыкты. Анан кечээ кечинде бир ошол эле күндөрдүн биринде бир эми жанагындай башкачараак тарбиялып калган кыргыз эле жигити умер один чувак деп жазып койду да, туурабы? Канча ырдандык, канча капаландык. Бирок бир нерсени айтайын да, адеп деген эмне? Адеп деген бирөөнүн адепсиздигин көрүп туруп ошого сабыр кылыштык адеп. Канча адамдар адепти бузду да, аны сөккөндөр болду, айыптагандар болду. Билесизби, адам жөнүндө жаман ойлой бербеш керек. Балким ошол жигит түшүнбөстүктөн кылды. Эми айтышын айтып алды, бирок бир бушайманга түшүп азыр балким элмирбек жөнүндө окуп аткандыр, кыргыздын тарыхына кызыга баштагандыр. Адам жөнүндө дайыма жакшы күмөндө болуш керек да. Ушул боюнча бир хикая бар. Бир аксакал өзүнүн 4 баласын тарбиялагысы келиптир. Анан тарбиялаш үчүн айылдан алыс турган бир даракка 4 баласын тең жиберген. Бирок бир үч урда эмес, бирөөсүн кыста жиберген, бирөөсүн жазда, бирөөсүн жайда, бирөөсүн күздө. Кыста барганы айтат, бул бир суулуганы калган, куураган бир көрксүз эме экен деп элек. Жазда барганы айтат, бул жалган айтып келиптир. Ал абдан жашыл бир кооз көктөмдө бир мындай чырайына чыгып турган жашынакай дарак экен деп айтат. Үчүнчүсү барып айтат, жок дейт, абдан бир сонундай келишкен дарак экен деп. Анан күздө барганы айтат да, ушунчаңар барып мөмөсүн көргөн жоксуңарбы депчи. Көрдүңүзбү? Бир эле адамда ар түрдүү сыйпат бар. Биз бир жагын көрүп туруп тыянак чыгарбашыбыз керек. Балким ошол жигит эле бир жакшы жигиттир. Болгону бир оюн айтып койду, түшүнбөстүктөн болду. Бул анын күнөөсү эмес, биздин күнөөбүз. Анткени өзүбүздүн тилди өзүбүз сыйлап айтабыз, өзүбүздүн маданиятты өзүбүз сыйлап айтабыз. Мына подъездде лифттен көтөрүлүп келе жатканда кичинекей балдар кирет, орусча сүйлөшөт. Кызым, кыргызча билесиңби? Балам, кыргызча билесиңби? Мен билем кыргызча деп. Ким күнөөлүү? Ата эне күнөөлүү, биз күнөөлүү. Ошон үчүн мындай нерседе мындай айыптай бербейли да. Бирөөнүн адебин оңдойбуз деп өзүбүздүн адебибизди бузуп албайлы. Канча адамдар комментарийде аны сөктү, кыйбат кылды, ушул орозодо дагы акысына кирип атабыз да. Ошон үчүн адеп маселесине көңүл бөлбөсөк, мындай адамдын адамдык адепте да. Мисалы адептүү тук, адептүү эшек, адептүү чочко деген болбойт. Адеп бул адамга берилген бир чырай, сулуулук. Сырткы сулуулук бул бир күнү кете турган нерсе. Бул жараткандан алган карызыбыз, бирок ички сулуулук барго, адеп жылдан жылга чырайына чыга турган нерсе да. Ошон үчүн качан адептин сулуулугу сыртка чыкканда сырткы кемчиликтер көрүнбөй калат. Муну жанагы үйлөнгөндөрдөн сурагыла, анча сулуу эмес аялын сүйүп жашагандар ошолор да. Анткени анын ички сулуулугун көргөн, адебин көргөн,
Адеби сыртка чыккандан кийин сырткы кемчиликтер көрүнбөй калат. Ошон үчүн ар бир адамга адеп тилетелим. Муну мен биринчи кезекте өзүм айтып атам.